Көптü gördüm, sendey жерди көрбөдүм. Көпкө көндүм, бөтөн элге көнбөдүм. Комузумдун күйүүсүн күндө сагынып, кайтып сага ата журтум жөнөдүм. Шаркыраган суунун үнүн сагындым, шаңшып учкан бүркүт сымал талпындым. Шаңкылдаган күлкүсүнө элимдин, шамалга да ала кеттеп жалындым. Ушул кыргыз жерим сенден такыр чыкпайын, кыргыз элим сенден карыш жылбайын. Кандай жашап, кандай өмүр сүрсөм да, кандай иштегенде жумуш кылбайын. Бул өзүң берилген ант экен да бул. Азыр ушуну окуп атып эле, как говорится, кому кроме слезы на глазах. 2 күн болду көрбөй калдым. Бул сезимдер, билбейм, бул жүрөктү жарып чыккан сезимдер. Мен ошон үчүн сиздерден сурап атканым, кантип чыдап жүрөсүздөр садакаларым деген ошондой. Кантип силерди эмне байлап турат да, кайсы чынжыр тармак. Мен ошол шамал, ушу Кыргызстан тарапка шамал уруп баштаганда айттым да, шамалга мен ала кет деп жалынам да. Бул усал, бул сагыныч, бул чыдам жетпей, ошол шаңкылдаган күлкүсүнө элимдин, шамалга да ала кет деп жалындым. Ошол күлкүнү унутпай калдым да. Анан айтып атпайсың, курсак ачка, анан мунасы ачка, мунусу ачка, тегири жок анысы жок. Көкүрөгүң ток болсо, анан жегениң ачты. Көкүрөгүң ачка болуп турган болсо, көбөлүң сыздап турган болсо, сага могул жерде бүтүн козун ишин көрсө дагы ал ачты болбойт.